Assalamu alaikum kızlar. Menin bir mümkünçülügü jönünde aytıp keteyin. Menin son bir mümkünçülügü bar, birok al mümkünçülükte göz koldona bilbeybiz. Misal üçün sizde kandaydır bir gögö, je bolso suroo пайда болуп, анан кийин жок, мен аны кыла албайм, колуман келбейт, же болбосо мага ким бермек эле, каяктан тапмак элем деп баягы ойлоп койсоңуз, өзүңүзгө тоскоолдук кылып койсоңуз, мээңизге ал ошол команданы угат да. Ошон үчүн мээни ачканды үйрөнүш керек. То есть эч качан кандайдыр бир көйгөйгө кыла албайм, же болбосо таппайм, же колуман келбейт, же болбосо мага ким бермек элек, же мага ким коюптур деген нерселерди айтканды токтотуңуздар. Ооба, мен кыла алам, мүмкүнчүлүктөр болот, келет деп баягы жөн эле айтып койсоңуздар деле, ойлонуп койсоңуздар деле ошол мүмкүнчүлүктөр келе баштайт. То есть ручка кагаз алып туруп, анан кийин мен жообун табам. Мен сөзсүз түрдө бул көйгөйдүн баягы чыгышын издеп көрөм деп баягы өзүңүзгө ошондой команда берген болсоңуздар, ошол команда ишке ашат. Ошол нерсени сиз анан кийин өзүңүз таң калып каласыз да аткарылып атканын. Мээ баягы команданы аткарганга дагы аракет кылып атканын таң каласыз да. Анткени ал чындыгында мүмкүнчүлүктөрдү издей баштайт. Чындыгында сен деген баягы үй алам деп атпадың беле, ала албайм деп айтсаңыз, анда ала албайсыз, болду. Сизге мээ башка издебейт да, эчтекени мүмкүнчүлүктөрдү издебейт. А эгерде ала алам десеңиз, анда ал мүмкүнчүлүктөрдү издей баштайт. Тиги мисал үчүн жумуш берем деп атпады эле бир жерде деп кандайдыр бир нерселер эске келе баштайт э. Же болбосо мисал үчүн тааныштар эске келе баштайт э. Же болбосо чындыгында арзан сатылган үйлөр эске келе баштайт. Же болбосо мисал үчүн сиз акча таппаган адам болуп үйдө отурган болсоңуз, күйөөңүз иштесе, күйөөңүздүн дагы күйөөңүзгө дагы болгон багы кеңештерди жакшы бере баштайсыз да. То есть оюңузга сонун нерселер келет дагы, анан ошол кеңештер дагы четкий, ясный, мындай так болуп, даана болуп баштайт да. Анан кийин сөзсүз түрдө сонун кеңештер дагы ойго келип, бөлүшүп көңүз менен бул нерседен чыга аласыз да. Мисал үчүн машина алам десеңиз, ошол машинанын деле так кандайын, түсү, өңү, маркасы кандай керек экенин билип туруп, барып салонго барып айдап көрсөңүз, базарга барып отуруп көрсөңүз жок дегенде, ошол мээңиздин ачылганына жардам берет да. Ооба, ушундай машина керек мага деп баягы кантип алсам экен деп суроо берсеңиз, ошол суроого жооптор табыла берет. Эч качан ала албайм, мага ким коюптур, кантип алмак элем деп айтпаңыз.